келди. Маселени чечти, кетти. Аягы ушундай болуп бүтсө керек деп күткөнмүн. Ажобузга алкыш. Эсиңиздерде болсо керек. Буга чейин карапайым курулушчулар министр Бейшеналиевдин эмгек акысын ала албай, арызданып жүрүшөт деп бир нече ирет жазып, видео материалдарды жүктөгөнбүз. Кудай жалгап, улуттук госпиталдын эски урология бөлүмүнүн имаратын оңдоп түзөгөн карапайым курулушчулардын үнү ажобузга жетиптир. Кечээ күнү президент пландан тышкары улуттук госпиталга барганда, так ушул курулушчулардын дагы маселеси каралып, маңдай тер акысын ала албай жүргөн курулушчулардын дагы көйгөйү чечилиптир. Буйруса жакынкы арада усталар 2 жылдан бери ала албай жүргөн эмгек акыларын алабыз деп, маңдайлары жарыла сүйүнүп президентибиз Садыр Жапаровго үй бүлөлөрү менен алкыш айтып отурушат. А биз болсо иштерибизди улап, акыйкат издегендер үчүн тике туруп, мындан ары дагы кызматыбызды кыла беребиз. Ии баса, министр мырза Тааныбай мен аны алдагы аферист деп атап жаткан курулушчу тууралуу сөз болду. Кылыч Бодошов.